Саламатсыздарбы, урматтуу Кара Кулжа районунун тургундары, урматтуу аксакалдар! Бүгүн ушул тапта сиздер менен жолугушуу пландалган эле. Тилекке каршы, ал жолугушууга бара албай калдым. Себеби кечки саат 6дан бери ушу аэропортто отурабыз. Анткени ушу Ош шаарында аэропортто туман болуп, ушу аба ырайынын жоктугуна байланыштуу самолет учпай жатат. Ушуга байланыштуу биз сиздерге жете албай калдык. Ошондуктан ыңгайсыз абал жараткандыгыбыз үчүн кечирим сурайбыз. Сиздерге суук аба ырайынын сууктугуна карабай чогулушка келип бергендериңизге үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса, шайлоодон жеңип чыксак, шайлоодон кийин сөзсүз сиздердин районго барып, кенен баарлашып, пикир алмашып, проблемаларыңардын баарын чечип бергенге болгон күчүмдү жумшаймын. Аман эсен, сак саламатта көрүшкөнчө, саламатта болуңуздар.